Саламатсыздар, урматтуу Алдабад долбоорунун көрүүчүлөрү. Биз азыр Бишкектин Кабоолу Кожомкул атындагы спорт ордосунун алдында турабыз. Бул жерде өзүңүздөр билгендей, Баткенге элден жардам чогултуп жатат. Мына өздөрү көргөндөй машина абдан жыш. Элдер келип, бул жерде мына 200 адамдар туруп, келген машинаны келгендей түшүрүп, бул жака жүктөп атышат, киргизип атышат, чогултулуп атат. Кийим кечек, продукта, картошка, пияз, сабиз, мүшөк, суу май, ун, кумшекер, андан башка могу одноразовый идиш аяктар, айтор аябай жардамдын аябай түрү берилип атат. Негизинен Баткенде бүгүнкү күндө материалдык чыгым эсептелип бүтө элек, канча жардам керек экени мындай материалдык чыгым белгисиз. Бирок ошентсе дагы кече күнү тажик тарап келип, айрым айылдарда маражорчулук кылып, бүт талкалаган белгисиз мынакей бул жакта спортчулар жүрөт, жоламан кетип баратат. Бул жакка түзүп, жардам беришип, список түзүлүп, ар бир жардамдын тыйынына чейин эсептейбиз деп өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымат берип атат. Өздөрү дагы ар бир жардамдын келишин текшерип, операциялар менен жүрүшөт. Урматтуу көрүүчүлөр, мына баарыңыздарды чакырабыз ушул жерде Баткенге жардам республикалык штабка. Келиңиздер, колдон келген жардамды бериңиздер. Мурдагы конфликтте дагы кыргыз эли билимдүү экенин көрсөтүп келатат. Негизи эле ковид болобу, дача суу окуясы болобу, кандай гана окуя болбосун өлкөнүн Кыргызстандын элинин башына иш түшкөндө эл билимдигин көрсөтүп келатат. Бул албетте жакшы көрүнүш.